Bismillahirrahmanirrahim. Sorular. Bir eceğimdi kişinekeyinde zorttap koyuş deli. Azır eceğim boyuğa jetip turmuşka çıguu vakti gelip jetti. Şariatta günökör olup kalabı. Joldoşu kanday kabul alat. Şariatta bul adam günökör emes. Bardık ordunda nasip kılsa dua kılsın. Kudayım jakşılık bersin. Ağa çeyin ayal doktorlar menen barıp kengesin bir azırak. Esselamu aleyküm ustaz. Elhamdülillah. Kança niyet dualar menen birinci yolu sabahınızga geldim. Allah razı olsun sizden. Soru. Koreya'da halal etler yok değil et. Benim bir tuğanım Koreya'da işteydi. Karistler balıklar satat köçede. Oşol balıklardı Koreistlerden kolundan satıp alıp jeye verse bolobu deydi. Bolot. Ayrıca bu kabışkan mayga kuruvagan bolsa bol. Anткени mayga kurusa çoçkonu maya kurulganga kurulgan bolsa bolboy kalat degen söz oşondoktan bolot. A birok oşolordun kolundan gelişinçe satıp alıp özü bulsa jakşıraak bolot. Kurgatkandan jeye verse bolaverat inşallah. Salavatты ырдабайса болобу, оңго салбайса болот, мусулман кырыкса болобу, пайгамбарыбыз жанагы төк макындарын ырын уккан. Bir mal namaz okusam bolobu? Çoğun apam namaz okuganga karşı hijab kiygizbet emne kılam. Bir mal oku başta kalgan okuyu veres hijab var. Çoğun apam kuday emes. Aga jakşı mamele kıla versen bardık orduna inşallah gelet. Maşinden içinde namaz okusa bolot de uktum elen bürok kanti okulat. Oltur okula öğret namaşinden içinde eğer de eşik cambur olup kar olup maşineden düşalı ve gılat urgan bolsa. Ce maşine ketu ve tokta uygun bolsa. Dinde, medisinada dele tamak köp, jeş, semürü dele densoğluğa ziyan ekeni köp uğam. Men kündön küngele tolup bara jatam. Diyetan takır ile karmaya alvay jatam. Jegenche şaşıp, jep bütkönden kiyin nege jedim dep kalam. Jevey de koya alvayım. Bir cuma yep tepşi dasam, jevey rezultat jakşı bolvay galat. Oşoğu nerf bolup, tattuğunu da, mayluğunu da köp. Kayra dağı tolu alam köp jep. Varaştıra körünsem tekşerilsem tap tazele jakşele dep koyuşat. Arık tağanga jakşı bir kengeşinizi berinizçe Allah'ım sizi razı olsun deyit. Tamakta az azdan testez jeniz. Andan giyin dua kılağız inşallah. Andan giyin hürmatlı bir tuğhanım. Oşol uygu tamak ap gelveniz azıktardı. Hareket kılınız. Ben daha sizde elim. Tamak ceyverçüm. Birok akır kuvakta buna bir aydan beri, ek aydan beri. Oşol geçinde alttan takır tamak cevegin götü atam. Ayran içip cevol olsun almana cevim. Bol olsun tamak cevegin götü atam. Kudaya şükür abdan cılıştarım cakşı. Alemez tenirçiler ayıtı da çuvağa carıktap ketiptir. Kinalı vası gerek de. Ben oşol diyete karmağına. Diyete kan da yemi oşol. Maylu tamak cevegenden, un tamak cevegenden alısırak bulup. Anan oşol geçinde tamak cevegi koygun hareket kılıp atam. Alemi tüştü tamaktı ayava cakşıyan hareket kılam. Hürmatlı bir tuğanım. İşte ört yuvata değil mi? Kitap okuganda miyege jakşı giriş üçün kantip kaysılı vakitte okusa jakşı olat. Köbünce cep esep formulalardan kıynalam. Söz tekstlerde oğay ile jattayım. Esep formula degende doskaga çıkkanda ile esimde jok kalat. Kanday kılsam jakşı olat. Takvalı kılınız, dua kılınız, kayarağı roku verseniz jakşı olat. Kurma civergen biz çaynap verip koyunuz deyit. Çaynap veriyoruz. Kurma gelse kurma geliptir. Ova salak nakırda çaynap verip alıp etseniz bulat. Barakallahu fil mahubi lakum. Meni geçirip koyunuz, ıngay spos içinizden okusanız bolot, siz de ikinci ayal aldı da uktuk uşul çın bu deyit. Uşul çın, hürmatlı bir tuğanım. Men üylendim, dağı birok acıraşkan yok. Bunu baybiçem menen biraz kapı oğlu atat, birok kapı oğlu onu menen men öyle bardık orunda gel. Kapı oğlu'nun kakısı var, hukuku var, kızganın hukuku var. Men üylendim oşol Türkiye'de bala bakıp iştep jürgön turmuştan oşol güyös ötüp ketip cesir kalgan 30 dağı gelinge üylendim 30'dan ötkön
Мен айтам, кыздарды Кытайга жибербегиле, Түркияга жибербегиле, Россияга жибербегиле, ошолорду карагыла, баккыла деп өзүм осуят айтам. Үйлөнгөнгө ниетим жок эле, бирок мен ушул өзүм элге үлгү болуп берейин. Эгер мен баштабасам, ким баштап берет? Бардыгы сөз боюнча калбасын. Жок эле дегенде мен дагы ошол бир ошол өзүбүздүн кыргыздын кызын карап бак, ошонун курсагын тойгузуп, элге үлгү болуп берейин деп үйлөндүм. Жолдошу каза болуп калган ушундай жесир аялга үйлөндүм. Элдин баарына ачык айтып атам. Ошону колунан келген эркектерге үйлөнсүн деп айтам. Бирок бул бардык эркектерге милдеттүү эмес. Кимде ким бир адам багала турган болсо, бирок кээ бир учурда ошол жанагы биринчи аялдар капа болуп мени багалбай атасың де. Жок, ошол ырыскы бир адамдын ырыскы эки адамга жете турматтуу бир тууганым. Биздин кыздарыбыз талаалап жүрөт. Ошолорду көргөндө биз намыстанабыз башка эркектерден, кошуна өзбектерден, казактардан, тажиктерден, ал эмес орустардын өзүнөн. Кыздарыбыз кор болбогон жер калган жок. Ошондуктан эгерде күйөөңөр экинчи аял алганга жарай турган болуп колунан келсе бир аз кызганып ыйлагыла, бирок көчөгө чыгып жиндилик кылбагыла. Бардыгы ордуна келет. Бул биздин элибиздин салтында бар. Ошондой эле өзүбүздүн эмне динибизде дагы бар маселе. Үйлөнгөндүгүм туура, мен ойлойм силер дагы туура түшүнөсүңөр деп. Эч кимге жашырган жерим жок. Бекинип барып, мисалы үчүн эч кимге айтпай алган жерим жок. Ата энем, атам менен барып, карындаштарым менен барып, кудалап кадимкидей ата энесинин алдынан урматы менен алып кеттик. Анткени элибизде сөз бар. Калыңсыз кыз болсо да кадас кыз болбойт деген, эч кимден жашырган жерим жок. Мен ошол үйлөнгөндөрдүн бардыгына мына ушундай деңгээлде үйлөнгөн айтат элем. Жашырынып үйлөнгөндөрдү мен жаман көрөт элем. Ассаламу алейкум. Урматтуу устаз, мен бала бакчада иштейин дедим элем. Бирок бир кемчилиги балдарды жаңы жыл, Нооруз сыяктуу майрамдарга даярдап, ырдатып билетет экенбиз. Иштесем тапкан акчам адал болобу дейт. Сиз бизге өзүңүздүн резюмеңизди калтырсаң, ушундай эле мугалимдик кесиптеги жолук салынган эже карындаштар калтырса, бизде Наима бакча мектебинин бала бакчасы дагы бар, мектеби дагы ошол жерде мугалимдер керек. Ошолорго биз силерди сунуш кылабыз. Өзүңөрдүн резюмеңер же кагазга маалымат телефонуңар таштасаң өткөзүп беребиз. Алар силерди чакырат. Ал жерде бардыгы мусулманча тартипте боло турган ушундай бир ишкана бар. Иншаалла. Эгер ал жерден болуп ушул жака барыңыз, анан барганда кандай кылабыз, ошол башка иштер алек болсоңуз жакшыраак болот. Анткени Нооруз деген сыяктуулар албетте бир аз кыйыныраак маселе. Нурбек уулу Баяманга дуа тилеп койгула дейт, дуа кылабыз насип кылса. Мен алыскы райондон келдим эле. Күйөөм менен посто жалаң эркектер менен иштейбиз. Өзүм ошол айылда кыз келиндерге Курандан сабак берем, алардын кыңыр иштерин көрүп турамын. Ошол жерде иштесем болобу? Буга кандай карайсыз? Жашым бир топко барып калгам, айлыгы жакшы дейт. Эгер жолдошуңуз менен чогуу болсоңуз, иштеңиз, дуа кылыңыз, сиздин дубаңыздын берекети менен кыңыр иштер барып түзгө айлана тасип кылса иншаалла. Курандан сабак бериңиз, жолдошуңуз жанында жүрүңүз, анан дуа кылсаңыз барып иншаалла кыңыр иштер ордуна келет деген үмүттөмүн. Кетип калсаңыз башка бирөө эмне ал жерде эмне башка бирөө келет, ан сайын кыңыр иш көп болуп кетиши мүмкүн. Кээ бир суроолорду өткөзүп жиберем, анткени мурда айтылынган көп жолу кайталанган. Университетте экзамен модул болгон учурда досуна жардам берип же көчүртүүгө болобу? Эгер такыр билбеген сабак болуп калса жооп бере албайсың, анда сөзсүз эки алат деген сөз. Эки алган жакшы, кай окуп кийин кайра тапшырат. Көчүрткөн арам болот. Мен 19 жаштамын, кулак сөйкө такыр такпайм. Тагып да көргөмүн, ооруп эле туруп алган. Ата энеме тагышың керек, турмушка чыксаң уят деп. Бул тууралуу шарият эмне дейт? Шариятта кулагын тешүү милдеттүү эмес, бирок кулагын тез сөйкө такса, бул жакшы деп айтылат. Анткени ооруткан кээде ошол темирге оорутат. Эгерде алтын сөйкө таксаңыз, албетте бул ден соолукка пайдалуу болот. А бирок таккыңыз келбесе, жөн эле жанагыдай кыпчып койгон сөйкө таксаңыз деле жарай берет. Тешүү шарт эмес. Жума күнү аялдар пешим намаз эркектерден кийин окуйбу же окуй беребизби? Азан айтылганда окуй бересиңер боло берет, шарт эмес. Чубак ажы үрайым деген ат эмнени билдирет? Хүрайым деген сөз ушу бейиштек аялдарда сулуу болсун деген сөз. Хурул айын деген сөз. Чубак ажы менин чоң атам адамдарым бар дейт, бирок өзү намаз окуйт. Чоң атам ооруганда доктурга барбайт.
Анан өзүмдү дарылайм дейт. Анан бакшылык кылат, ага кандай карайсыз, ошол бакшы экен, Кудайым хидаят берсин. Адамы бар деген ошол бакшы деген сөз. Аял кишинин боюнда болгондо намаз окуп эле койсо болобу? Жок. Төрөгөнгө чейин окуй берет. Баланын 40 чыгарып бүткөндөн кийин намазды улантып баштаса болобу же 40 чыга эле окуй бериш керекпи? Ошол 40 чыкканда кандай? Кээ бир аялдар 40 күнгө чейин нифас канын көрсө, кээ бир аялдар 20 күндө бүтөт, ошол кан токтогондон баштап окуй берет. Кээ бири 10 күн, кээ бири 5 күн, кээ бири намаз төрөгөндөн кийин эле дароо эле намаз окуп башташ ыктымалы да бар, анткени кан келбесе. Аборт кылган аялды эмне күтөт? Ары дүйнөдө адам өлтүргөн деген жаза күтөт. Бейишке түш үчүн ал адам эмне кылыш керек? Тоба кылыш керек. Намаз окуп тоба кылсын, жөн эле ыйлай бергенде болбойт, балким тоба кылып, Кудайым экинчи мындай кылбайм деп, ошого өкүнүп, анан намазын үзбөй окуса, иншаалла Кудайым жакшылык берет. Хижап кийгенде чачтарын түйбөш керек дейт, чынбы? Шариат боюнча хижап кандай кийүү туура? Чокусуна түйүп албаш керек деген сөз. Бирок желкесине түйүп, жолук салынганда чач көрүнбөй турган болсо болот. А бирок тиги чокусуна түйүп, чокчойтуп түйүп алса, чачынын көп экени билинип калгандыгы жакшы эмес. Бизге дуа кылып коюңузчу. Ыймандуу, салих, такыва пенделер жашаган жерден үйлүү болушубузга, мечиттин жанынан дейт. Иншаалла дуа кылабыз. Менин дос кызымдын күйөөсү мебель жасап берген экен бала бакчага. Бала бакчадагылар акысын жарымын берип, жарымын бир айдан кийин беребиз дептир. Анда курбумдун күйөөсү үстүнө дагы 2000 кошуп бересиңер дептир. Ошол 2000 адал болбойбу деп сурап берүүмдү өтүндү эле. Албетте мурда айтпай туруп кийин ушундай кылса ал жакшы эмес. Ал жакшы эмес, арам болуп калат. Махмуд Кашкари мечитинде аялдардын намазканасы барбы билип бересизби? Бар дейт, ооба. Мен натене медресеге киришиме каршы мен илим алгым келет, мага дуа кылып коюңузчу суранчу Уулжан дейт. Уулжан атыңызда 2 уу болот, Уулжан болуп, сиз бир эле уу кылып коюпсуз. Талак маселеси боюнча телефон номуруңуз бар экен, биз жолдошуңузга чалып, анан өкөңөр чогуу келесиңер. Маркумдар ар бейшембиде өздөрүнүн үйүнө дуа сурап келишеби дейт. Ооба үмүт кылышат. Маркумдарга мүрзөгө барган учурда алар угабы жана кайсы баласы келгенин билишеби, көрүп турат дейт. Кудайым билдирет. Маркумдар бул жакта калган балдарын эсеп сагынышат, сагынганын билбейм, бирок сөзсүз түрдө дуа үмүт кылат. Ата каза болсо баласы бул дүйнөдө күнөө иш кылса ал кабырда жаткан маркумга таасир берет, эгерде атасы үйрөткөн болсо күнөө кылган таасир берет. 72 000 ташка келим айтып кабырга койгон туурабы? Ташка келим айтыштын кереги жок, бирок келимени канча көп айтып согун багышса боло берет. Адам айыкпас дарт менен ооруйт. Жана жандандыруучу аппарат менен кармалып турат. Ошол учурда ооруган адамдын же анын бир туугандарынын макулдугу менен укол сайып түбөлүккө уктатуу эвтаназия киши өлтүрүү болуп саналабы? Жок, анткени бул ошол кечки укол менен кармап туруп укол бербей койгон болсо өзү эле келет. Анан атайын сайып өлтүргөн болбойт ал ошо, бирок кээ бир учурда укол менен кармап уколду бербей койсо өлүп калат, бул күнөөкөр эмес. Анан өлө элек адам деле укол менен сайып өлтүргөн, бул жакшы эмес, уктатып койгон. Динди адамдарды өлгөндөн кийин ыскырытия уруксат берилеби дейт. Шарты келип калса, ачып көрбөсө башка бир адам зыян тартып кала турган болсо анда ачып көрүүгө уруксат берилет. Күйөөм экөөбүз 6 ай болду апасы үчүн урушуп жүрөбүз. 3 күн сүйлөбөй койгом апасына, кыялыңды көрсөтөсүң деп кетип калган. Мен туура кылган деп айтат элем. Эмнеге апасы сүйлөбөй коесуз сиз? Апасы аны тууса, анан бакса, чоңойтуп берсе сүйлөбөй койсоңуз эмне деген жакшылык болду бул? Эркек үчүн эң биринчи апасы турат, анын бейиши. Үй бүлөмдү баккыча атамды багам деп, үй бүлөнү апамды багам. Баккан сооптон апасын баккан сооп көбүрөөк экен деп. Өзү намаз окуйт, бизди мурункудай бакпай калды. Апасын баккан сооп менен үй бүлөсүн баккан сооп айырмаланабы? Азыр көп нерсени милдет кылат. Продукт акча берсе балдарга бир нерсе сураштан зарканан балдар менен үйдө иштебейм дейт. Кечирим сураңыз кайын энеңизден барып, кайра мурда келиш керек.
анткени кандай бул мисалы үчүн апасын жаман көрүп апасы менен сүйлөшпөй коюп анан кайра күйөөдөн махабат күткөн жакшылык күткөн аялдарга эмне түшүнө албайм урматтуу бир тууганым мен акылыма сыйдыра албайм ушул маселени апасынан кечирим сурап кайра астына түшүп анан калыбын алып келмейинче болбойт урматтуу бир тууганым жок мен сизди күнөөлөйт элем өтө мен үчүн оор суроо бул кыздын ата энеси күйөө балага кандай роль ойнойт кайната кайнэне болот деген сөз күйөө бала кандай мамиле кылыш керек сый мамиле кылыш керек күйөөм мен ата энемди акыркы очередке коет чакырса конокко барбайт тоготпойт биринчи өз туугандар биринчи өз туугандар достор дейт жок ата энени урматташ керек аларды чакырса коногуна барыш керек аларды мындай эгерде баргысы келсе анан бирок мындай бир күйөө балдарды кээде мындай кээ бир кайын журттар тойдон көп тою жок да кечке той кыла берет ага барбайт бирок анда мында айттарда башка да барып турган жакшы болот албетте аялын апарып туруш керек алар менен сый мамиле кылып аялына бир азыраак белек бер апарып бер деп ушинтип жөнөтүп туруш керек болот анан кээ бирлер күйөө бала десе эле кулдай кылып жума сайын үйүнө чыкыра берген дагы кайын журттар бар албетте мен айтат элем бул обу жоктук деп кайын журтту өз ата энесиндей сыйлаш керек аларды багуу милдет эмес бирок эгерде кайын журт кайната кайнэне ачка калып бир эле ошол кыз эле болсо анда ошол кыз иштеп бакканга туура келет эгерде кыз иштеткиси келбесе күйөөсү анда күйөөсү ошо күйөө бала бакканга туура келет аны эрди катын бири биринин аврат жерин өпсө болобу дейт адепсиздик болот кара зире же да оливка майы менен денеге сүйкөп жаткан кечиндер тең менен туруп дарат өтөп өтө берет мен повар болуп иштейм мен котлет жасаганда бир күн же эки күн калып калган тамак аштарды мясорубкадан өткөрүп жаңы котлет жасайм ошол күнөө эмеспи эгер ачып кеткен болсо күнөө ачып кеткен болсо күнөө күйөөсү аялына коркутуу максатында башың бош десе кандай болот эчтеке болбойт талак түшпөйт буга сиз бизге лекция өтүп бергениңизде сауд арабиясынын көзү азиз муфтилери жөнүндө айтып бердиңиз эле мүмкүн болсо алардын кайсы системада билим алганын айтып берсеңиз аларда брайл системасы өнүккөнбү бул суроого өзүнчө жооп алсам болобу брайл системасы өнүккөн эмес ал убакта жок болчу алар ошол жаш убагында көзү көргөн же көзү көргөн эмес бирок сабактарды укканда угуп дароо жаттап калган сабактарынын баардыгын угуп дароо сабактарын жаттап калган ушунчалык деңгээлде булар зирек адамдар болгон сабактарын дароо жаттап калышкан группасын жакшы көрүп ооруп жүрөм эч нерсе болбойбу кандай группа корейлердин группасы ырчыларды го дейм анан эми жанагы гужумпуларды жакшы көрүп жүрөсүз го дейм жок алар менен жашап көрсөңүз алардан жашагыңыз келбей калат кыргыздын жигиттери алардан жакшыраак деп ойлойм мен чачын өстүргөндөрдө береке деле болбойт инибизди бир молдекиге куран үйрөтүүгө берген болчубуз жатып окууга аябай көгала кылып уруп куран жаттатмайынча тамак да бербептир түнкүсүн балконго майкачан чыгарып жаттат туурабы мунусу албетте жаман туура эмес аны сотко бериш керек керек болсо ал туура эмес биздин үйгө бир аял кайыр сурап келген ал көзү ачык экен сенин үйүңө дубо кылган деп бир түйүнчөк таап алды бир жерди көрсөттү эле ошол жерди кассам чыкты анан менден мындайларды бер деп талап кылды алтын шакек 200 сом акча бердим жана башка ал кеткенден кийин муундарым титиреп оорудум мен азгырылып калыппын мен күнөөкөр болбоймунбу дейт айжамал күнөөкөрсүз таап берсе таап туруп өрттөй бериш керек бисмилла деп туруп анан кийин эчтеке бериштин кереги жок кааласаңыз азыраак тыйын берип койсоңуз болот эми жардыларга бере бересиз мен жолдошум каза болгондон бери 17 жыл жүрдүм уул үйлөп кыз бердим неберелер бар турмушка чыгам деп балдарым айта албадым бир жыл болду бир жигитке нике байлап жашап жүрөм бул туурабы балдарым билбейт оштун ортолук мечитинде имам өзү нике окуп берген жашыруун жашаганым туурабы жолдошум өзүмдөн 15 жашка кичүү бул туурабы баардыгы туура анан бирок ачыкка чыгарып койсоңуз болот ошол эме молдеке келип айтсын балдарыңызга айылдын молдосу келип апаңар турмушка чык деп айткыла десин анан дегенден кийин тиги күйөөңүз келип колуңузду сураган болсун
анан аларга никелешти ачка чыгып койсоңор болот. Анан бир күн көрүп калса уят болуп калат деген сөз. Бирок бардыгы эле туура. Кусулу жок бала эмессе болобу, кусул алууга мүмкүнчүлүк болбой калганда болот. Ошол көкөрөктү мындай бир нымдуу сүлгү менен сүртүп коюш керек. Өтө жаман түштөр кирсе кандай болот? Түшүн түлкүнүн богу деп туруп сол жакка түкүрүп коюш керек. Мен 3 айлык балам бар. Аны менен үйдө жалгыз калабыз. Намаздарым каза болуп калат. Багымдат куптанды окуйм. А түшкү намаздар мүмкүнчүлүк болбой калганда гана окуйм. Окуй албайм. Башка балам колго көнүп жатпайт. Аны дайыма колго алып жүрөм. Сизге ыраазы болсун дейт. Аллах ыраазы болсун. Намаз окуганга аракет кылыңыз. Менин жолук салынууума ата-энем, бир туугандарым өтө каршы. Алар менен урушта жүргөн күндөр көп болот. Мен өзүм төркүнүмө баргандан дагы зарыканып калдым. Мага жолук жөнүндө негативди көп айтышат, айтылып, дайым урушуп, настроением жок үйгө кетем. Эмне кылсам уста аябай кыйналып кетти. Мен өзүмдүн үйүмө барганда жолук чечип коюп барам, жанан кетип жатканда жашынып салынып алам. Жолук салынып барып үйгө кирет, аркага салынып алыңыз кирет да. Анан аркага салынып чыгып чыкканда астыгын салып кайра кете бересиз. Алар сизди кечке текшерип турган жери жок. Уруштун кереги жок ал маселе боюнча. Чачты краска менен боеого болобу дейт. Жакшы эмес деп айтышат, анан боеп жүрүшөт. Баланы кантип ыймандуу кылып чоңойтсо болот? Ыймандуу эне өзүн ыймандуу жолдо жүрүш керек, анан өзүн өзү бала ыймандуу болот. Мен бир бала менен сүйлөшөмүн. Ал ажырашкан, бирок намаз окуйт. Ал жөнүндө апам айтсам, апам көз ачыкка барыптыр. Алар бул бала бактылуу кыла албайт дешиптир. Ошондуктан апам каршы болуп жатат. Мен эки мал намаз окуп баштагам. Каждый раз дуа кылганда апамдын баргандагы үчүн Алладан кечири, эмне кылсам болот? Алдына рахмат дейт. Эми ажырашкан адам көбүнчө жакшы болбой калат да бир тууганым. Ал жыргаган ажырашкан жери жок да, эми кандай десем. Кемчилик сөз түрдө бир жактан кетет баарыбир. Эки тараптан тең сөз түрдө болуп калат. Ошондуктан тең теңи менен тезек калган. Бирок ажырашкан айыптуу эле эмес. Эми ал андан кемчилик деп айтпайбыз. Апаңа дуа кылабыз. Истихара оку сен дагы. Турмушка чыгайын айында эми эки бала бар. Экөө тең динге бекем балдар. Кантип билем дейт? Истихара окуңуз. Истихара окуңуз. Ошол жаныңыздагы жолук жана эжекелерден сурасаңыз истихараны үйрөтүп берет сизге. Каш терсе болобу дейт. Эгер абдан көп болуп өссө же көзүңдүн үстүнө чейин өссө. Көзүнүн үстүн терсе болот, бирок каштын өзүн тергенге болбойт. Апамы динге чакырган кыл таалимдерге алып барсаң динге келет иншаалла. Биринчи намаз окуганда узун кийиш керекпи? Намаз жөнөнөйүн деп ачатам, бирок досум биринчи узун кийиш анан үйрөтөйүн дейт. Ал досум намаз окуйт дейт. Эми ошо кыскараак мындай бир көйнөк кийсең, анын ичинде узун шым кийип алышың керек, анан барып узун кийипке өтүп кетесиң иншаалла. Сизден диск, китептерди кайда алсак болобу дейт. Фонд бар, бизде фонд жок андай. Масуратыбызда дарс алсак болобу, азырынча сабак бербей турат. Менин жашым 20-да, жигитим экөөбүз теңбиз. Менин суроом жыныстык катнашка барбай эле чогуу жасасак болобу? Арам, арам болбойт. Ал урматыңыз ордуна койбойт ушундай болсо. Кереги жок. Сиздин акыңызга кирип калганмын деп ойлойм. Аллах үчүн кечирим сурайм. Кечирдим, халал. Боюна бүткөн кезден баштап аны сүйүнчүлөгүнгө болобу? Жакшы нерсени айтпай эле койгон жакшы, көз тийип калат деп коюшат экен го. Ооба. Айтпаган дагы жакшы. Дуа кыла тургандарга айтыш керек, анан көз тийип туруп айтпаган жакшы болот. Сарих талак ниетке байланабы же байланбайбы? Сарих талак эгерде
тартиптер так болуп мындай бир аялга таандык болуп айтылынып талактын өзү айтылынып анан түшүрүлгөн майн айтылынса анда казаан ниетке байланбайт, дианатан ниетке байланат. Үйдүн алдында 2-3 түп алмадан үшүр берүү керекпи? Берилбейт. Көмүр кен байлыктарынын үшүрү канча болуу керек? 5:1. Ломбардтан кантип адал кылуунун жолу бар? Ломбардды такыр алганга болбойт деп айтабыз. Курбум сизге жолуккан экен, азыр ал келе алган жок, шартка байланыштуу талак маселеси боюнча. Муфтият талак түштү деп фатва чыгарып берген соттун чечими менен. Сиз сага талак түшкөн эмес, мага кагаз түрүндө фатвасын алып кел деген экенсиз. Муфтиятка барса биз чыгарган фатвага жооп беребиз деп кагаз түрүндө беришкен. Биз чыгарган фатвага жооп беребиз деп кагаз түрүндө беришкен жок экен дейт. Кандай кагаз түрүндө беришпейт, фатваны талап кылса болот, муфтиге кириш керек, бер деп айтыш керек. Эмнеге алар фатвасынан кача берип, тозеке берип коюп? Бул жашоо адам жашоосу болуп атпайбы, ошого бир кагаз даяйбы? Берсин, жазып берсин муфтият. Мен адамдарды Казакстанга мазарга көп алып бардым. 10,000, 18,000 чейин ар бир адамдан жыйнап алат элек. Орду ачып, аккуумун деп адамдардын башынан өткөнүн айтып берчүмүн. Бирок өзүм ушул туура жол деп намаз окугула, арак ичпегиле деп жатам го деген ойдо болгом. Астагфирулла. Күнөө экени сиздин сабагыңызды угуп, дааватка чыгып, тоба кылып түшүндүм. Суроо. Ар бир адамдан акча алат элем. Менин чоңдорум берет, ошол 10,000, 18,000 бөлүп, кыямат эмне деп жооп берем? Жана мазарга барып жүрүп өтүп кеткен адамга кантип жооп берем? Аллага шерик кошкондо түз тозокко түшөт дедиңиз, намазда да туура эмес, намазда туура эмес дедиңиз. Мен Аллахтан үмүт кылып чоң күнөөлөрүмү кечиретпи деп ыйлап сыйлап дуа кылам. Жүрөгүм деле ооруп калды. А бирок таң калам, мен кыжалат болуп жүрсөм күнөөмү адамдар сизге каршы чыгып сүйлөшөт, угуп бир жиним келет. Интернетте аларга каршы кээде урушуп комментарий жазам, туурабы? Ажеке, сизге Аллах шипа берсин. Сиз күчтүү адамсыз. Пайгамбарыбызга деле көз тийген, сизге дагы көз тийди деп ойлойм. Сиз жүрөгүңүзгө терең албаңыз, адамдардын сөздөрүн жана башканы сиз көп адамга себепчи болуп атасыз, мисалы мага. Аллах разы болсун, карындашым, эжем бир тууганым. Пайгамбарыбыздын хадиси бар, кимде ким хидаятка келсе, ошого чейинкисинин баарын Кудайым кечирет деген. Мындан аркы барагыңызды таза сактаңыз, жаман ишке барбаңыз, Кудай Таалам хидаятыңызды куттук кылсын, куттуктайбыз, Кудайым береке берсин өмүрүңүзгө, жакшылык берсин. Кудай Таалам сизге жакшылык каалаган экен, жакшылыкка келдиңиз. Сиз дуа кылыңыз, сиз себептен адашып кеткендердин баарына Кудайым хидаят берсин деп, иншалла Кудай Таалам алардын баарына жакшылык берет. Ошо мурда тааныгандарга барып мен кылган жол жүргөн туура эмес экен, андан кайткыла деп айтсаңыз дагы иншалла жакшы болот. Кудай Таалам сизге жакшылык берсин. Өткөндө сабагыңыздан намазды убактысы бүтүп катканда бүтүрсө болобу деп сурасам, ооба дегенсиз. Анан кийинки сабагыңызда кечиктесе тозокко түшөт дедиңиз. Ошондо кандай болуп калат? Мен уктум 20 бул деген тозокко түшөт деген урматтуу бир тууганым, ошо кеч калдырбай окусун өз убагында деген сөз. Анан тозокко түшөт деген сөз ошол урматтуу бир тууганым намазды кечиктирүүнүн күнөөсү чоң экендигинен, эртерээк окуганга аракет кыл деген. Бул ошол аракет кылып кылбай окубай жүргөндөргө. Анан мындай бир мүмкүнчүлүгү болбой калып араң жетишип калгандар, албетте булар ага өтө көп сообторду алат. Тозокко түшөт деген ошонун мындай кеч калдырып окугандын күнөөсү бар дегенди айтат урматтуу бир тууганым. А такыр окубагы тозоктун төрүнө барат деген сөз. Бул күнөөкөрлүк жөнүндө айтылып аткан маселе. А кээде мисалы үчүн шашылып жетишпей калып окуш, ал убакта ошол окуп алган үчүн абдан чоң сооп аласыз. Мен уктум 24 сааттын 8 саатын Аллахка арнаса калганы жакшы болот, бардык жумуштары бүтөт деп ушундайбы? Ошол даават ушундай айтылынат. 24 сааттын баарын Кудайга арнаган жакшы негизи. Көчөдөн кошелок акчасы менен таап алып, ичинде фамилиясы менен визиткасы бар эле, визиткасын ыргытып жиберген азыр фамилиясын билбейм, акысынан кантип кутулам дейт. Эми тоба кылас, ошого дуа кылас акысына. Менин мурдуман ооруга байланыштуу кээде кан агат аз. Суукта дайыма мен өзүмү үзүрлүмүн деп таарат алып намаз окуй берем. Тиштеримде жаман жыттарды чыгарат, үзүрлүмүн деп намаз окуй берем. Туурабы? Туура. Устазабыз көкүрөгүн жолук менен жап
пай сабак бере берет, билими жугабы же башка устазага барыш керекпи? Жок ал, силердин көзүңөрчө көкөрөгүн жабыш шарт эмес, аялдардын жылаң баш бирсе деле боло берет. Эркек устаздардын сабактарына барабыз, пардоосу жок, билим жугабы дейт. Мүмкүн болушунча парда болгону жакшы, анан кээде ошол ачык айтылынган доска керек болуп калган сабактар болуп калса, анда ошол эркек устаз такыбараак болуп, аялдар көп карабаш керек алар тиктеп. Анан кийин эгерде кечке эле жалтылдап карай берсе, анда барбаш керек. Кичине заарам, кичине кыстап турганда намаз окуй берген туурабы? Болот макру болуш менен. Кандай тамактар эстутумду азайтат? Албетте макру арам тамактар. Туураны көрүү жана чындыкты табуу дубасын окуса билимдүү болобу? Ооба. Ууру кирбеш үчүн кандай сүрөнү окуш керек? Аятал курсун. Товарларга да аятал курсун окуп турсаңыз жакшы болот иншаалла. Ажыке жолдошуна каалаганда келиңиз, Аллах үчүн ыраазымын десе, түнү калбаса деле акыретте кандай болот күйөөнүн? Мен экинчи мастурату болом дейт. Эгерде сиз ошентип айткан болсоңуз, анда эч кандай күнөөкөр болбойт. Сиздин сабагыңызды угам көп жылдан бери, бирок унутуп калам, эмне кылсам болот? Уккан амал кылып калсаң ошол жетиштүү болот иншаалла. Уккан деле амал кыла берсең жетиштүү болот. Сиздерге аалымдарга дуа кылам, намазда балдарым сиздерде болсун деп туура, албетте туура, туура, туура. Ар бир күнүмдү кантип сооп менен өткөрөм дейт, ошол билгенге амал кылсаңыз сооп боло берет. Бир жарым жаштагы балам намаз окуганда караган киши жок болгондуктан алдыман ары бери өтө берет, намазым кандай болот? Кабыл иншаалла. Эгер күйөөсү сен бир эмес эки турмуш курган экенсиң деп ишенбей, Куран кармап карган десе зыяны жокпу? Эгер бир эле турмуш курган болсо зыяны тийбейт ал убакта. Биз отурган жер мечитпи? Үстү жок, үстү аялдардын сабакканасы, асты мечит. Ооба. Астында этеккир келген аялдар астына кирбеш керек, үстүнө чыкса болот. Үстүн биздики эме атайын сабаккан аялдардын ханасы деп айтканбыз. Бирок ошол аялдар дагы мындай ошол жанагы мечиттин тазалыгына көңүл бөлүш керек. Ал эми этеккир келген аялдар биринчи кабаттагы мечитке кирбестен дароо үстүнө чыгып кетиш керек. Дарошка менен. Баланы 2 жашка чейин эмизиш керек, 2 жарымдан ашкандан эмизбеш керек. Аллахым ден соолугуңузга шипа, өмүрүңүзгө береке, үй бүлөңүзгө тынчтык берсин. Аллахым эки дүйнөдө бактылуулугун ролосун. Көп жашаңыз, устаз, биз сизди Аллах ыраазылыгы үчүн жакшы көрөбүз. Мен да жакшы көрөм баарыңыздарды. Биздин сурообуз төмөнгүчө. Зекет берүүнүн жолдору кандай болот? Ушул туурасында бир аз түшүнүк бере аласызбы? Мисалы, зекет бергенде соода сатык туурасында ортодо оборотко карап берилеби, ошол акчаны так санап ошондон чыгарып береби? Мисалы, орто эсеп менен 10,000 доллар эсепте ошондон 100,000 сом зекет чыгарып берсе дурус болобу дейт. Ошол орточо эсепин эсептелет дайыма, ошол эсепти чыгарып, ошону 40га бөлсөңөр, ошондон жообу чыга берет. 40дан 1 да. 10,000 долларды 40га бөлгөндө канча тиет? 250 доллар тиет. 250 доллар бе? 250 доллар бул канча акча болот? Ошо зекет болот, урматтуу бир тууганым. Ошо болжолдоп эсептеп, ошонун анан 40дан 1 чыгара бересиз. 40га бөлсөңөр жообу чыга берет. Соода иши менен алек болгон эки адам, бири сатып, бири тигип жөнөтүүчү адам, бирок основной акчаны ортого салып, сатып иштегени чыгарган, ошондо экөөсү партнёр болуп иштешет. Ошол ортодогу акчадан экинчи адам основной сумманы чыгарган адамдан сурабастан башкаларга жардам иретинде акча берет. Ошол берген акчаны төлөп бериш керек болобу? Экинчи адам партнёруна төлөп бербесе күнөөкөр болобу? Бирок бул адамдар тууган кайра эле өздөрүнүн туугандарына жардам кылып сурабастан берип коет. Ушул сурообузга толуктап жооп берип коесузбу дейт. Партнер болгон, шериктеш болгон да мушарака. Шериктеш болгон адамдар экинчи шериги билбей туруп, ошол шерик акчадан чыгарып бергенге болбойт. Садака бергенге, жардам бергенге болот, бул арам. Өзүңүздүн үлүшүңүздү ай сайын бөлүп аласыз да, мисалы үчүн, мына бул айда пайдаңыз мынча болду, сеники пайда мынча, меники пайда мынча деп өзүңүзгө өткөн, өзүңүздүн пайдаңызга берилген акчаңыздан гана берсеңиз болот. Ал эми бөлүнүп эле акчадан берген шарият боюнча урматтуу бир тууганым, бул туура эмес.
Kunut duasını okup koyalas bu deyit. Oşol canınızda ecekerden Nargiza var. Nargiza'dan sorarsanız okup beret. Nargiza'ya, Nargiza oradan atıp görünüp koy. Şeyh'a men, okutka men şakirtim üniversite pütürgen. Nargiza gelgen sağa. Дүкөндөрдө рассрочкага бытовой техника жана башка буюмдарды берет экен. Алар пайыз кошпойт. Бирок акчаны ай сайын банкка төгүп турат экенбиз. Банк акча чогултуп берген үчүн пайыз кошот экен бир аз, анын алсак арам эмеспи дейт. Эгер кеч калып калсаңыз, сизге штраф салып, штрафтан тыйын төлөй турган болсоңуз арам болуп калат. Eğer de kızga kişinin gezinde söyke salıp koysa, birok al kız al söyke önü tağınıp kiyvese kanday olu, tiyvese deyit. Al söyke önü ayaçta salgan da, o şunu ayıtıp çündürüp beresbe. Söyke salıp koysa, bul degen güyüge tiyit degen sözümüz, aynıp kese tiyvedele koyut, anan söyke olsun hayra beri veret. Kızıl menen kat yazgan ejeke içinizden okup koyunuz deptir. Komşu gelince önünde 31 yaştagı oğuva turmuşka çıga versin. Eştek aytuunun gereği yok. Toğuva kılsın. Багымдат намазынын парзы менен сүннөтүнүн ортосунда сууга 41 жолу Фатиха сүрөсүн окуп исе шипа болот деп уктук. Ооба. Бирок альхамдуну милхамду деп окулат дешет. Бул туура деген кандай? Бул мындай да. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи деп окулганды бисмиллахканда кошо окуйт деген. Бисмиллахир рахманир рахим милхамду деп окулуп кетет да. Рахим милхамду. Анткени кошо окуганда рахим милхамду. Рахим илхамдулилла. Бисмиллахир рахманир рахим илхамдулиллахи роббил аламин ар-рахманир рахим малик яумиддин деп. Мында тез-тез окулат деген айтып атат ошону. Бисмилла менен альхамду кошулганда бисмиллахир рахманир рахим илхамду деп окулуп кете берет. Ушундай сөздөр айтылат. Ооба. Арака каршы таксырдын номуру Молдо Хашим 0550 659250 0550 659250. Аксакал киши чалып сурасаңар иншаалла жакшы болот. Намаздагы эркек аялдын айырмасы китепте көп айтканбыз, фатваларыбызда бар, 25 жерде айырмасы бар. Бала тарбиялоо тууралуу чет өлкөнүн жазуучуларынын зарубежные китептерин окуса болобу? Болот, бирок исламга салыш керек, анткени кедалар туура эмес нерсени айтып дагы койгон болушу ыктымалы бар. Эде ката тарбия берип коёс. Аял киши жолугун ийне кадаса болобу? Болот. Болот. Анткени жол чачылып кетпейби? Сизге ыраазы болсун, акыңызга кирген мени кечирип коюңуз деп кечирдим. Жаңы үйлөнгөн, намаз окушкан, эки жубайга ылайыктуу жумуш менен камсыз кыла турган жер жөнүндө маалымат бере аласызбы? Сиз урматтуу чыгуучуңуз улумдун мобилдик телефону паланча дейт. Аракет кылабыз, эгер мүмкүнчүлүк болсо айтабыз иншаалла. Бир мусулман менен түшүнбөстүк болуп кеткен учурда мамилемди кестим, кечирдим деп ичимден ойлоп койдум, бирок ал адамдан кечирим сурабадым. Мамилени үзүп коюу текеберчиликке кирет. Текеберчиликке кирет. Текеберчиликке кирет. Резюмени ошол биздеги балдарга таштайсыңар иншаалла. Бизге калтырасыңар, номуруңузду алып калдык. Дарат алганда мурдума суу кирип берет, эчтеке болбойт. Жалгыз намазды окуганда шыбырап үндү чыгарып окуса шыбырап окуганыңыз жакшыраак. Аллах шыпа берсин. Устаз атам ашказан ооруйт, врач спирт иштепти, столовый ложкада боло береби, эгер башка дары жок болсо боло берет. Айылыбызда мечитке ичинде жамаат менен намаз окуганга батышпайбыз, анда кандай кылам? Бул ким? Аялдарбы, эркектер суроо береби? Кайсы лайык экенин жазсаңыз, балким айылга мечит салгандар жибереби, шуңа рахмет салып беришет.
Вуделение менен суу келип жатат, намаз окуп жатканда да келип калат, эмне кылсам болот, таям алсам болобу дейт. Таям эмес, буга дарат алыш керек, ал дарат узбайт вуделение деген сөз, иншаалла. Боюнда бар келиндин баласынын башы өйдө келип калган болсо ырымдап, менин колум эмес, бүй батма, бүй зуура энелердин колу деп Аллахтан тилеп ырымдаса болобу? Умай эне деп дагы. Бүй батпа деген Фатима энебиз, Айша энебиз, жүн атын айта берин, Айша энебиздин колу, Фатима энебиздин колу, Хадиша энебиздин колу десеңиз жакшы болот. Бүй зуураны билбейбиз, бүй батма билебиз, бул Фатима энебиз. Биз биреже бесплодияны көрөттө уктум, барайын десем өкөңөрдүн сүрөтүңөрдү көрөт дейт. Сүрөттү караган болбойт, болбогон нерсе. Өзүңөр барсаңар бир жөн. Анан эме перзентти Кудайым берет, дуа кылсаңар берет. 8 жылдан бери перзентибиз жок дейсиз, Кудай таалам. Балким ошого даяр эмессиңер, дуа кыла берсиңер берет иншаалла. Эгерде Кудайым бербесе ага кажылат болуунун кереги жок, кычалат болуунун кереги жок. Мен эрге тийген эмесмин, бирок мага менден 18 жаш чоң эркек чагат, ал ажырашкан балдары бар, эмне кылышты билбей жатам. Турмушка чыгыңыз жакшы болот иншаалла. Машинеде бара жатып жанында эркек адам болсо деле окуса болобу дейт. Эгер өкөңөртөн бир намаз окуп калсаңар болбойт. Анан мындай кетип атса бери карап окуй бересиз. Мен чын ыклас менен намазды баштайм, бирок окуп баштаганда ар дайым жел чыга берет. Аллахым намазымды кабыл кылат деп бекем ниет кылып окуй берем. Устазлардан сурасам үзүрлүү адам деп эсептейт дешти. Намазыңыз кабыл иншаалла. Иншаалла. Мияк кийгириш күйдө турса алүүгө периште киреби, кире берет, алар боло берет. Көзү ачык тууган белек эле бере берет, ал белекти алгандан кийин үй ээлер ооруп калат. Алгач керек таптакыралардын белегин. Ажыратканда бисмилладан чыгарып иштен айтса болобу? Жок, кереги жок, сыртта айтыш керек. Күйөөсүнүн такыр көңүлү жок болсо кетип калса болобу, бирок башка да себептери толтура. Эми аны кеңешиш керек ата энеси менен. Жок, жакшы жумуш болсо жумуш таштап кете берген боло берет. Кудай таалам тилектерди берсин. Эркектерге бүгүн сабак шамдан кийин, үчүнчү күнү шамдан кийин болот. آمين بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Кудайым жакшылык ролосун баарыбызга тилектерди кабыл кылсын баарыбыздын бир рахмат кархам урлар.